Ташиевден сөкү уккан депутат мандатынан ажырады. Президент Өзбекстанга берилип жаткан пансионаттар боюнча жооп берди. Кемпроватчылар бийликтен коңшу өлкөлөргө жер бергенди токтотууну талап кылды. Коомдогу актуалдуу окуяларды айтып берем, саламатсызбы? 2010-жылдын июнь айында Ош облусунда болгон улуттар аралык кагылышууда активдүү катышкан Кыргызстандын жараны чет өлкөдөн кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, издөөдө жүргөн Карасуу районунун 50 жаштагы тургуну укук коргоо органдарынын кызматкерлерин жана аскер кызматкерлерин өзгөчө мыкаачылык менен өлтүргөн деп шектелүүдө. УКМК 2010-жылдын июнь айындагы улуттар аралык кагылышуунун уюштуруучуларын жана көптөгөн адамдардын өлүмүнө себеп болгон активдүү катышуучуларды аныктоо жоопкерчиликке тартуу боюнча комплекстүү ыкчам издөө иш-чараларын жүргүзүүдө. Ошондой эле атайын кызмат 2010-жылдын июнь айында өзгөчө оор кылмыштарды жасаган адамдарга эскирүү мөөнөтү колдонулбасын эскертти. 2010-жылдын июнь айында Ош жана Жалал Абад шаарларында этникалык өзбектер менен кыргыздардын ортосунда жаңжал чыккан. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматы боюнча куугалаңда 426 адам көз жумган. Миңден ашуун адам жаракат алып, материалдык чыгым 2 миллиард 200 миллион доллар деп бааланган. УКМКнын басма сөз кызматы ИИМдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын ыкчам кызматкерлери кармалганын тастыктады. Маалым болгондой, кармалган милиция кызматкерлери синтетикалык маңзатты колдонуу үчүн сатып алган адамдарды аныкташкан. Аларды кармаган учурду телефонго тартып алып, камай турганын айтып, акча өндүрүп жүрүшкөн. Коркутуунун жана психологиялык басымдын астында милиция кызматкерлерине 20 000 сомдон 5 000 долларга чейин берүүгө мажбур болушкан. Атайын кызмат 2 жылдын ичинде мындай учурдун 200'дөн ашыгы катталганын билдирди. Поставлен все указано. Как настоящее уголовное дело зарегистрировано. Кармалгандар атайын кызматтын тергөө абагына киргизилди. Кошкөлдөгү пляжда чыккан мушташ боюнча кылмыш иши козголуп, скутердин ижарачылары жана эс алуучу убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Милиция аталган окуя тартылып калган видеолор толук иликтенип, жыйынтыгында урушту эс алуучулар баштаганын аныктаган. Буга чейин социалдык тармакта көл жээгиндеги мушташтын видеосу тараган. Окуя 16 августта Кошкөл айылындагы Радуга Вест эс алуу борборунун жанында болгон. Алгач мушташта 55
жаштагы ата менен 27 жаштагы баласы сабалганы айтылып, алар милицияга кайрылышкан. Мунун негизинде скутер иштеткен 18 жаштагы 3 жигит милицияга жеткирилгени кабарланган. Ысык көлдөгү 4 пансионаттын Өзбекстанга 49 жылга башкарууга берилиши кечеден бери коомчулукта нааразычылык жаратып жатат. Буга байланыштуу Садыр Жапаров бүгүн комментарий берди. Айтымында мамлекет аталган пансионаттарды талаптагыдай оңдоп түзөөгө жакын арада чамасы жетпейт. Президент ошондой эле уагында пансионаттарды Кыргызстанга кайтарган 2016 жылдагы премьер-министр Темир Сариевти популизмге айыптады. 2016 жылы Темир Сариев премьер-министр болуп турганда мен ачыгын айтайын, популисттик кылып эле алып койгон. Архивтик кагаздарды окуп чыгып, келечегин жакшылап карап, жети өлчөп, бир кесиш керек эле. Тагыраак айтсам, эл аралык соттон утулбай турган болсок, анан алып койсо болмок. Ал 4 пансионатты саталы десек 40 миллион эмес 4 миллион долларга эч ким сатып албайт. Ал эми 5-10 жылга бербейлиби деген бул түркөйлүк. 4-5 жылдыздуу жатаканаларды куруп бүткүч эле 5-10 жыл кетет. Анан кайсыл мамлекет короткон акчасын актабай туруп биз үчүн куруп бермек эле. Кемпироват кетти дегендер же сабатсыздар, акылсыздар же ичи кир адамдар. Кемпироват кеткен жок, келди. Мындан ары 50-50 башкарабыз деп 50% алып койдук. Мунун алдында мамлекеттик мүлктү башкаруу агенттиги Өзбекстандык компанияларга башкарууга берилген пансионаттар тууралуу түшүндүрмө тараткан. Ага ылайык, бул жайлар 3-4 жылдыз деңгээлинде оңдоп түзөөдөн өтөт. Иштеген жумушчулардын 80%дан кем эмес бөлүгүн жергиликтүү тургундар түзүшү керек. Агенттик бул жайлар мамлекеттин балансында турганда чыгаш алуу болуп келгенин, жаңылап оңдоо үчүн ири инвестиция керек болгонун билдирди. Белгилей кетсек, кыргыз өкмөтү Ысык Көлдөгү Диляром, Золотые Пески, Рохат жана Бустон пансионаттарын 49 жылга Өзбекстандын башкаруусуна өткөрүп берди. Темага улай эле Өзбекстанга берилип кеткен 4 пансионат боюнча абактагы кемпроватчылар билдирүү жасашты. Анда бийликтин тышкы саясаты бир тараптуу, тагырагы Өзбекстан тарапка ыңгайлуу болуп жатканы айтылат. Жана абактагылар президенттен жерлерди коңшуларга берүүнү токтотууну талап кылышты. Урматтуу президент, 2023 жылы 16 августунда Ысык Көлдө кыргыз-өзбек өкмөттөр аралык кызматташуу кеңешинин кезектеги жыйыны өттү. Жыйынга эки республиканын өкмөт башчылары жана мүчөлөрү катышты. Биз эки бир тууган коңшу республиканын жана кыргыз-өзбек элдеринин ортосундагы достук маанайдагы өз ара пайдалуу, тең укуктуу кызматташууну ар дайым колдойбуз. Бирок 16 августтагы жыйындын чечими менен Кыргызстан Өзбекстандан 2016 жылы кайтарып алган Ысык Көл жээгиндеги 4 пансионатты жери менен 49 жылга эч бир негизсиз төлөмсүз кайра берилгенин Кыргызстандын кызыкчылыгына туура келбейт деп эсептейбиз. Себеби СССР таркагандан кийин Ысык Көл жээгиндеги жалпы союздун, профсоюздун, кайсы бир союздук республикалардын балансында турган объектилер Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеш тарабынан 1994 жылы ратификация болгон Минск эл аралык келишиминин негизинде Кыргыз Республикасынын менчиги болуп таанылган. Бирок Кыргызстандын биринчи жана экинчи президенттеринин үй бүлөлүк кызыкчылыгынын кесепет улам Казакстандын, Өзбекстандын пансионаттары берилген объектилер Кыргызстан тарабынан кабыл алынган эмес. 2016 жылы гана Өзбекстан мыйзамсыз пайдаланып жүргөн 24 объектинин анын ичинде кече берилген 4 пансионатты кайтарып алган. Урматтуу президент, сиз Кыргызстандын бийлик башына келгенден бери Кыргызстан Өзбекстан тарабынан өзбектештирилип жаткандай тышкы саясат жүрүп жатат. Мындай бир тараптуу ыңгайлуу тышкы саясат түпкүлүгүндө эки элдик ортосунда жагымсыз мамилелердин чыгышына түрткү болушу мүмкүн. Далил катары Бакиевчи депутаттар тарабынан Ысык Көл жээгиндеги жерлерди чет элдиктерге жеке менчикке берүү мыйзам долбоору даярдалганын. 2016 жылы Кыргызстан өз балансына алган Рахат, Диларам жана башка пансионаттардын кыргызча аталыштарын жоголушу, Кемпироваттын тарыхый аты Андижан аталып Өзбекстанга түбөлүк берилиши, Камбарата 1 жетим тоо стратегиялык объектилерге Өзбекстандын кирип жатканы, Кыргызстан аркылуу Кытай Өзбек транзиттик темир жолунун өтүшүн жана башкаларын кошсок болот. Жогоруда аталган долбоор келишим чечимдерде Кыргызстандын кызыкчылыгында каралбаганын, мисалы Кемпироват үчүн сиз айткан 19 000 гектар жердин Кыргызстанга өтөөрү калп экенин турмуш көрсөтүп жатат. Жогоркулардын негизинде биз мыйзамсыз камакта отурушкан кемпироватчылар дагы бир жолу сизди коңшу өлкөлөргө, чет элдиктерге кыргыз жерин берүүнү токтотууну талап кылабыз. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз.
Жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Бакиров шайланып келген номер 4-чү Көкжар округу боюнча шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарган чечимди жогорку сот күчүндө калтырды. Бул тууралуу жогорку соттун басма сөз кызматы билдирген. Ага ылайык отурум бүгүн 18 августта болгон. Бакиров акыркы инстанциянын чечими боюнча азаттыкка комментарий берип, муну мыйзамсыз деп атады. Бул баарында эле билинип турат. Бул мыйзамсыз чечим, жаңы ачылган жагдай деп жатышат. Шайлоо кодексинде жаңы жагдай деген түшүнүк жок. 7 июнда Бишкектин административдик соту номер 4-чү Көкжар округу боюнча шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарган. Борбордук шайлоо комиссиясы бул округта шайлоо өткөнү тууралуу жана Жогорку кеңештин депутаты Өмүрбек Бакировду депутат катары тааныган чечимдерди дагы жокко чыгарган. Буга шайлоого катышкан башка талапкер Равшанбек Рыспаевдин арызы себеп болгон. Анда Бакиров добуш сатып алганы айтылган. Депутат мунун барын Кемпровад келишиминде бийликке каршы чыккан үчүн болгонун айтып келет. Эсиңизге салсак, парламент Кемпровад келишимин ратификациялап жатканда депутат Өмүрбек Бакиров УКМК төрагасы менен кайым айтышып, Ташиев трибунада депутатты сөккөн. Мындан кийин көп өтпөй Бакиров ээлеген иш бөлмөсүнөн дагы чыгарылган. Эми бул жерде бир аз элди сыйлап жакшыраак сүйлөшпөйлүбү? Кекиликсиңби? Мен депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсың, мен эмне бышырып жедим? Ким сени бышырып жейм деп атат? Мен жөнүндө сөз болгон жок, жер суу боюнча сөз болуп жатат. Жер суу боюнча сөз болуп атса, мен жооп берип атам. 5 жолу сурадыңыз. 5 жолу жооп. Мен кандай экенмин? Так. Мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет, сизди кандай экениңиз. Ким экениңизди да билет. Эл жакшы билет, сизди дагы жакшы. Сизди дагы жакшы билет. Вот именно мени жакшы билет. Ошол үчүн мен ушул жерде турам. Болду. Токтот көрсөтүп, эмнени көрсөтүп, эмне болдусу мен оготуп. Болду, токтоткула. Сөз жок. Эмне убакыт көрсөтүп деген? Камчыбек Кыдыршаевич. Эмне убакыт көрсөтүп деген? Болду, болду, токтоткула. Токтоткула. Из нашего ведома скрыли кабинет и перетаскивают вещи. Кимдин буйругу дейсиз? Айткосузбу? Сиз тартпайлы мы? Зам управляем. Зам управляем, аты жөнү? Эльмира Валентиновна. Усейн аны ойлу? Вот, калтырып калма, кечирип коюңуздар. Оп, чыстап калып кетерли. Ош шаарынын тургуну Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиевке кайрылуу жасап шаарга келүүнү суранып жаткан видео социалдык тармактарга жарыяланды. Анда аталган жаран документтер берилбей, тиешелүү шарттар түзүлбөй жатканын айтат. Мен урматтуу Шавкат Мараманович Мирзиевке бир мурожаатым бар да. Шавкат аке, ажаке, Аллах Таала хажы баргаларыңызды, умраларыңызды Аллах Таала кабыл кылган болсун. Абонамор. Мына шу биз ош халкыбызга, ошумузга бир келип кетсеңиз, жүдө баарыбыз конго толду, жүдө бизде якка баха кылыш койятты. Мен ачыктан ачык айтаман. Илошиңер гапырыпман. Эч киш калгымды кой кошке деп илошиңер гапырыпман. Мен прожект кылып жатканда, Мараманович бир ошка бир ош халкыга келип, унадырларга бир келип кетсеңиз жакшы иш болорду. Нур үстүгөн нур болорду. Тарыхта калган бир ишлер койсоңуз жакшы болорду. Бул жерде койганыны тогрудан тогру yüz-yüzге айтардык. Бул экен мына калбыбыздагы дарттарды айтардык. Документ ишлерде, жолдорубузда жүдө бизди ташашып орду, карамайапты. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришкендей, кайрылууну жазган адам Амир Тимур Кичи районунун 60 жаштагы тургуну. Аны шаардык милиция бөлүмүнө алып барып, видеого тартуунун себептерин сурашкан. Видеодо айтылган фактыларды аныктоо үчүн жергиликтүү бийлик менен биргеликте иш жүрүп жатат. Андан тышкары анын сөздөрү канчалык мыйзамдуу экенин териштирүү боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалат жана кайрылуу жолдогон жаранга юридикалык баа берилет. Аптаны ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.